Студиябызга кош келипсиздер. Мына соңку күндөрү сиздердин дүйнөлүк абдан популярдуу чыгармаларды попури иретинде комуз менен ойногонуңуздар дагы кызыгууну жаратып, ошол эле учурда бир топ суроолорду дагы жаратып атат. Ошолорго жооп алып дагы биздин угармандарга, көрөрмандарга сиздердин өнөрүңүздөрдү тартуулагыбыз келип турат. Эми алгач суроолордон баштайлы деп турабыз. Мына сиздер ошол попурилерди ойноп чертип баштабадыңыздарбы? Бул идея кайдан келди? Качан даярданып баштадыңыздар? Анан кандай жыйынтыгын берип атат? Рахмат. Биринчиден амандашып кетейин, саламатсыздарбы? Бул идея негизи азыркы убакта социалдык тармакта эл арасында популярдуу болгон порториканский деспасита деген ырайва хит болуп жатпайбы? Ошол ырды отуруп эле колдорду машыктырып атып эле ошол ырды комузга салып калдым. Анан кийин жакшы укуктуу болуп келе чыкканынан анан видео селфи кылып өзүм тартып, анан өзүм үчүн видео тарткан болчумун. Анан кийин ошондон улам эле досума бөлүштүм, ал өзүнүн досуна бөлүшүп ошентип социалдык тармакка тарап кетти ал видео. Анан кийин ушундай болот деп күттүңүз беле? Күткөн эмесмин. Ушунчалык абдан көп жака тарап белгилүү болуп кетерине мынчалык ойлогон да эмесмин, күткөн да эмесмин, максат да кылган эмесмин ошол аркылуу белгилүү болуп кетейин деп. Себеби дегенде көбүнчө мындай улгайган адамдар билсе керек, биз Акак комузчулар ансамблинен чыкканбыз, Эйлеман экөөбүз ошол Акак комузчулар ансамблинин солисттери болуп эмгектенип келебиз азыркы убакка чейин. Комузду мындай ушул ыкмада чертүү канчалык мындай жакшы экен, эмне айырмасы бар экен? Комузда негизи салттуу күлөр, бул баягы биздин тамырыбыз да, бизден мурдатан бери келген, бул эч жака кетпейт, бул биздин каныбызда бар да. Андан тышкары бул чет өлкөлүк музыкалардыкы кичине баягы музыкалык аң сезим кичине башкачараак да. Биякта музыкалык терминдер айтканда отклонение дегендер бар, көп баягы музыкалык эмелерге бай, каражаттарга бай келет да. Ошол жагынан ойногондо да укуктуу, анан комуз менен ойногондо комуздун үнү менен да бул дагы көрктүүрөөк боло түшөт да. Чет өлкөлүктөрдүн же башка улуттагы эле кыргызстандыктардын пикири болдубу? Сизге ушундай ой пикирлерин айтыштыбы? Албетте, ошол социалдык тармакта ошол аябай көп талкууга жаралды ушул хит зарубеж чыгармалары. Анан кийин мунун 100%, 90% жакшы талкууга алып келди. Аябай жакшы ой тилектерин айтышып, комуздун баркын билбегендер баркын дагы билип, комузга кызыгуусу жок адамдар кызыгып, кимден үйрөнсөк болот, качан, каяктан кантип үйрөнсөк болот деген көп сунуштар, ар кандай суроолор дагы келе баштады. Мен ойлойм, ушул зарубеж хиттер комузга салганыбыз менен кайрадан көп жаш муундарды мындай кызыктырып, жакшы ойго чакырды окшойт депчи. Себеби дегенде көптөгөн сунуштар түшө баштады да, үйрөтөсүзбү, каяка барып кантип үйрөнсөк болот, баламды берет элем деген. Демек муну менен комузга болгон кызыгууну өстүрсө болот, комузчулардын жаңы муунун тарбияласа болот деген көз караштасыз, ушундайбы? Албетте, мына Эйлеман учурда айтып кеткендей, мындай кичинекей балага алипени үйрөтпөй туруп Чыңгыз Айтматовдун китебин берип оку десең түшүнбөйт да, ошондой эле комузда дагы сынган бугун ойночу же келмоон ойнойбуз десең да кызыгуу бериш керек да. Биринчиден ошентип кызыктырып адамды, анан кийин акырындап анан үйрөтүп жакшы даражага алып келсе болот деп ойлойм. Эйлеман, сизге суроо, мына мен кезегинде да көрүп калдым, өзүңөр да жакшы билесиңер, Раматылык Калыбек Жексенов агайыбыз айтып калчу эле, айрым бир күйлөрдү ойноткондо өтө эле ушу шоуга жакындап укмуш бир мындай кооз болгон ыкмаларды кошуп жиберип күйүнүн салмагын бузуп коюп атасыңар деген сынды айтчу эле да. Күйлөр ар кандай жанрларга бөлүнөт эмеспи? Мисалы үчүн камбаркандар, салмактуу күйлөр, баягы философиялык жагын, андай күйлөрдү ошо философиялык көз караш менен бир ойду айта биле чертиш керек, бул аткаруучулук чеберчиликтен да. Андан тышкары экинчи бутак бул кол ойнотмо күйлөр. Кол ойнотмо күйлөрдү ал жакта баягы кол ойнотуп шадырап жайнап чертиш керек да, ал жака философия кылып салса тоже болбой калат да. Бул эки башка тармак. Андан тышкары мисалы үчүн биздин баягы улуттук ушу комуз музыкасы, салттуу музыка, камбаркандар, ботойлор, баягы кербездердин бүт баары тең бул тамыр болсо, андан тышкары бутактар болуш керек да, бактын мисалы бир бутагы кол ойнотмо, бир бутагы ошондой күй, бир бутагы балким мына азыркы мындай музыкалар чертилип атат, эртең келечекте ушул аркылуу кетип кайра комуз менен джаз ойнолсо, дүйнөлүк музыкачы ушундай классикалар ойнолсо жакшы көрүнүш да бул деген. Мисалы үчүн мындай нерсеге салыштырат элем да,
кыргызда комментарийлер жазылып атат, кыргыздын комузугу сен неге өзбектин музыкасын ойноп атасыңар деген сыяктуучу. Кыргыз илгертиден эле чүк ойноп келген, кыргыз күрөшү эле болгон деп бизге карате, бокстун кереги жок деп салсак болбой калат. Бул дүйнө жүзүндө болуп аткандан кийин кыргызда карате да өнүгүш керек, бокс да өнүгүш керек, күрөш да өнүгүш керек. И албетте биздин өзүбүздүн ордо аткан чүкөлөрүбүз, кыргыз күрөшүбүз бул калып келет, эч жака кетпейт. Ушундай деп жооп берет элем да. Мына баарыбыз жакшы билебиз. Бала чагыңардан колуңуз кармап, республикалык кароо сынактарга, ал тургай чет өлкөлүк кароо сынактарга да катышып жүрдүңөр. Эң алгач сапарыңызды эстей аласызбы? Канча жашыңызда эле биринчи сапарыңыз кайсы мамлекетке болгон? Канча жашта элеңиз? 2003 жылы болчу. 8 жашта болсом керек, 7-8 жаштарымда Москва шаарына барганбыз. Кыргыздын маданият күндөрү декада өткөн, ошол жакта абдан чоң масштабтуу концерт болгон болчу. Ошондо эсимде, Орусиянын өзүнүн президенти Путин катышып, абдан жакшы ой пикирде калышкан, көпкө чейин дүңгүрөп жүрдү биякта. Ошол эң алгачкы сапарымдын бири ошол Москвадан башталган. Жакшы, Элеман, усул эле суроо сага. Чолпон экөөбүз кесиптеш болуп келебиз, комузда как ансамблинде солист болуп, ошондой эле 15-20 мамлекетке чогуу эле барып жүрөбүз. Андан тышкары жана конкурстар жөнүндө айтып калдыңыз, көп конкурстарга катыштык. Жакынкысын эстей кетсем, жеке өзүмдүкү өткөн жылы кышында Москва шаарында болуп өткөн студенттер арасындагы эл аралык конкурс болду, эл аспаптар арасындагы конкурс. Ал жактан жеңүүчү болуп кайттык, буюрса эң акыркы. Андан башка дагы конкурстар көп эле болуп келатат. Өнөрдөн сырткары киреше табуу жагында дагы ыктап жаткан учур. Комуз сиздерге киреше берип жатабы? Болсо кантип таба атасыздар? Эгер жашыруун болбосо балким канча өлчөмдө кайдан табасыздар? Өзүбүздүн айлык маянабыз бар. Комуз менен иштеп келебиз, ошо консерваторияны аяктадык, эми азыр ошо эмгек кылалы деп турган учурубуз. Андан тышкары болот, баягы азыркы заман ушундай экен да, баягы башты иштетип кичине кыймылдабаса ал мага ошо узума түш десип жатырса болбойт экен да. Ошон үчүн эмгек кылыш керек. Биз өзүбүз ушул нерсе менен акча табалы деп деле максат кылган эмеспиз, жогоруда Чолпон айткандай. Бирок элдердин ушундай сунушу болуп атат да, баягы биздин ушундай, баягы кыргызда өзүңүз жакшы билесиз, тойлор, жакшылыктар көп болот эмеспи. Ошондой нерсеге ушундай жаңыча, мындай нерсе боло элек экен, ушундай нерсе чертсеңер, бир номер жасасаңар деген нерселер болуп атат да. Ошо тойлорго катышабыз, тойлорго чыгабыз. Мына социалдык тармакта абдан талкууланып атат деп калдык. Анын ичинде бир бүйрү кызганда комментарийлер бар экен. Тагыраак айтканда сиздерди мындай түгөйлөр, экөө жуп деген дагы нерселерди айтып аткан экен. Ушуга өзүңүздөр кандай комментарий берет элеңиздер? Мен мындай деп жооп бермекчимин. Түгөйлөр деп айткандан өтө эле алыспыз. Себеби дегенде Элеман экөөбүз бир туугандай болуп өскөнбүз. 15 жылдан бери ушул бир казандан тамак жеп, чогуу жетилешип өскөн бир туугандай болуп өскөндөрдөнбүз. Ошо түгөйлөр деп ойлогондордон ал андай ойдон алыс болгула деп айтмакчымын. Экөөбүз бир туугандайбыз. Жөнүндө айта кетейин, Чолпон мага эже да болуп кетет. Андан тышкары жолдошу бар, бир уулдун апасы. Азыркы учурда радионун жездем да угуп атат. Ошон үчүн мындай бул ушул комментарийлерди биз четке кагат элек да, түгөйлөр деген. Жакшы, эмесе маегибиздин соңунда эме биздин угармандарга, көрөрмандарга сиздердин күйлөрдөн, сиздердин номерлерден тартууласак. Эмесе Антонио Бандерастын Деспирадо деген жакшы чыгармасын аткарып берейик. Thank you.
Симон Африк Хафанана.